Ооба, мынау макталышат го, макталышат. Ошолордун любойунан, мисалы үчүн, секин барса, атты бекер алып кете берсин, ака. Ошолордон секин барса, ошо же ошолордон эле барса, бул олордон дагы катып барат да, мындай жаның ачканда көздү ачат. Демек, атыңа жакшы ишенет экенсиң да? Ооба. Жакшы экен. Мындай сөздү айтыш дагы кыйын, бирок атына ишенбесе. Кимге жакса, мынакей, ушул атка байланышып көрө бересиңер. Сүйлөшүү болот экен, келишүү болот. Бүгүн, мынакей, Оштун өзгөчө аттары, ордолуу Ошкордун койгон аргымактар деп, дагы бүгүн Ош жергеси жакта жүрөбүз. Өзгөн Шералы эле ушул жерде жанагы Орунбай акелердеги газон аттын бир тууган укасы бар экен. Азыр маалыматын беребиз. Өзүбүздүн таза тектүү кыргыз жылкылары, чуркап келген аттардан дейт. Ээси жанымда турат. Палуан минип көрсөтүп атат Нургазы. Иним, ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Жакшысыңбы? Жакшысызбы? Бул газондун укасы деп атасың, а? Ооба. Лезба. Биринчи ошо лезба деген аты кызык экен да, лезбадай эле тилеби топту? Лезбадан деле катты тилсе керек. Жакшы барабы? Жакшы барат. Жакшы экен. Катты кирип, катты чыгат да. Анда бир четинен тааныштыра берели. Бул ата теги кандай, өзү кандай? Ата теги ошол Орунбек Улан акелерден келген. Ошо газон ат линиясынан. Санжар ака чапкан күрөң аттын балдары. Ошондо газондун инилери болуп калабы? Мынау кечээ кийинки чыккан газондун иниси. Аталаш. Анан бул мындан мурун газон линия болгон да, ошонун линиясынан да. Мурдагы газондун деген? Мурдагы газон линиясынан. Жакшы экен. Санжар ака чапкан күрөң аттын ошонун небереси болуп калат. Анын баласы бир көк ат болгон дейт, катуу Өзбекстанга кеткен. Ошонун балдары. Мына газон дагы, бул дагы ошонун балдары. Өзбекстанга кеткен көк аттын. Кыйын аттын. Ооба. Жакшы экен, иним. Жашы эмне болуп калды? Жашы 3 асы, жазга 4 болот. Жакшы экен да анда. Ооба. Жакшы экен. Улактарынан айталы, иним. Улактарын эми мен өзүм акам эле чабып жүргөн. Мен өзүм жакшы чаба албайм. Мынабу ушул өрөөндө таанылып эле калган Султан деген палбан акам болот. Ошо чабып жүргөн. Анан былтыр бир эки улак Аяз палбан чапты. Кара эми Аязбы, Жалпакташ? Жакшы экен. Сорундары кандай болду? Бул сорундар эми Аяз мингенде. Аяз мингенде ошо экөөнү да тең койго салып чыкты. 5-10 мүнөткө жетпей эле да. Тез кыймылдайбы атың? Ат өтө тез. Анан мындай ооматтуу да. Каерге барсаң, мындай кичине болсо да сорун алат да. Жолдуп ат экен да, жалдып, а? Жакшы экен. Бою канча чыгат, иним? Бою 1,60. Жакшы экен. Метрге 1,60. Топко жакшы барат деп атасың. Турганы, чыкканы кандай, иним? Турганда турат. Чыкканда дагы катуу чыгат. Жакшы экен. Мындай ошо Аяз билет. Мына Эгардын былтыры Эгар кашы сынып кетчекти чыкканда. Катуу умтулат экен да анда. Жакшы Эки экен. жагынан эки ат эме кылып алган экен, баягы Эгарга каптапчы. Мунун Эгары сынып кеткен. Жакшы экен. Эми муну айгыр койдуңбу? Жок, үйүргө коюлбады. Үч Коюлбады. жылдан бери ошо кугазыкта. Жакшы экен. Анда кайнап турат чучуга, кугазыкта турса. Ооба, мен ага ошо жаңасы пыштысынан жаңасы өтүп атканда келген. Азыр уже үчтөн төрткө өтүп атат. Жакшы. Менде. Жакшы экен. Жакшы. Азыр ат табындабы, салып көрүп алам десе, мисалы? Ат табында суутуш керек, бирок муну бастырыш Дагы керек. барбы, а? Ооба, бастырыш керек. Жакшы экен. Бирок сууту деле тез эле келет. Тез эле келеби? Бунун тез экен, ойноп туруп деле суу алса керек, а? Өзү деле бош турат сарайдачы. Бошпу? Онап. Жакшы экен. Иним, баасы канча лезбанын? Баасын жакын эле кылып айтайлы. Ошо бир 12 деп коелу, ака. 12. Жакшы экен. Номурду айталы: +996 772 менен 772 41 62 41. 41 62 41, а? Ооба. WhatsApp прямой барбы? WhatsApp прямой бар. Шералыда була? Шералыда. Түшкөндө эле көпүрөдөн оң жакта экен. Азыр мен жакындан да тартайын. Анан да маалыматын айтайын. Атты минип көрсөтүп аткан Нургазы чемпиондон дагы сурап коеюнчу. Чемпион дагы бул ат дүйнөсүн жакшы түшүнөт эле. Иним, бул кандай ат, иним? Ат жакшы. Калганы келиш керек, эле аттын өмүрү өтпөт. Аяк бөлө болот. Энесин коелу деген сарга. Элге салып көрөлү, э? Жакшы экен. Мына ушу тегерек. Ат ишти кылат. Азыр сөзүбүз. Жакшы. Өрөөн тааныйт уже. Көргөн билгендер. Теги дагы жакшы. Жакшы экен. Анда мен жакындан тартайын. Теги да күчтүү экен, өзү да күчтүү экен. Бул маңдайы. Бул оозун ачтырып ачтырбайбы? Жактар. Көкүрөктү карачы, төштөрдү. Ачтыргыдай эмес го. Ачтырбайт экен, а? Үч асы экен, болду. Туяктары дагы мындай кара бийик экен, э? Арт жактары жанагындай тез аттай көрүнөт го, Нургазы, өтө. Кеттик, улакты алдыңбы дей тургандай эле. Алган бала болсо ишти кылат. Кобагы жагы. Үстү кандай, толобу? Жакшы. Үстү да толо экен, мен дагы минип көрдүм. Ынтылып турат экен, кыжынып. Жакшы экен, ушулат экен туугандар бүгүн. Өзгөндүн Шер Алысында. Ака баягы топко өтө катуу кирет. Баягы өтө катуу чыгат. Макталышат го. Ошолордун любойунан мисалы үчүн секин барса атты бекер алып кете берсин, ака. Ошолордон секин барса, ошо же ошолордой эле барса. Бул олордон дагы катуу барат да мындай. Жаның ачканда көздү ачат. Демек, атыңа жакшы ишенет экенсиң да? Ооба. Жакшы экен. Мындай сөздү айтыш дагы кыйын бирок, атына ишенбесе. Кимге жакса мынакей. Ушул атка байланышып көрө бересиңер. Сүйлөшүү болот экен, келишүү болот экен, 12 миң доллар кеми бар экен. Ушул тегеректен сураштырса деле болот экен, бул аттын кандай экенин баары тааныйт дейт. Болду. Бери айдап тур, ары жака айдап койсуна түз. Чаткактарын да тартып колчу. Болду. Айда бере. Мынау чаткагы санеттери карачы. Болду, кайта берейин. Куйругу жаман калың. Жанагындай экен. Бурулгандары жакшы, Нургазы? Жакшы экен.